Каравандан досторубуз уста жоктоп келиптир. Самсаларды, суусундуктарды, канттарды, бүт нерселерди алып келиптир да, караңыздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Усталарыбыз травертин тартышты баштаптыр. Ассаламу алейкум, машалла. Бүгүн усталарыбыз дагы сүйүнүп турат, биз өзүбүз дагы сүйүнүп турабыз. Мына энем дагы больницадан чыгып, энем дагы сүйүнүп турат. Бүгүн келип үйүнү көрүп атат. Энебиз больницага жатканда үйүбүз мынчалык деңгээлде эмес эле. Сиздердин жардамыңыздар менен үйүбүз дагы көп иштер бүтүп калды, аз иштери калды. Бүгүн усталар ушундай ылай шыбак кылышып атат экен. Эң негизгиси, баардыгыбыздын сүйүнүчүбүзгө себеп болуп аткан бүгүн каравандык досторубуз, Аллах таалам ыраазы болсун. Мына Марат досубуз дагы бул жакта көп нерсени берип бериптир, Аллах таалам ыраазы болсун. Еттери, ошонун катарында мына Нурали досторубуз, Аллах таалам ыраазы болсун. Мына кыяматтык достор, акыреттик достор, бейиштик достор ушундай болот. Жакшылыкта бирге болот, жамандыкта дагы бирге болот, иншалла. Жакшылыкка чакырган, жамандыктан кайтарган, акыретти эске салып тура турган, Аллах тааламдын ыраазылыгын издеген достор ушундай болот. Башкаларга үлгү боло алган, башкаларга ибрат боло алган, башкаларга сабак боло алган достор ушундай болот, иншалла. Биз ушунчалык сүйүнүп турабыз. Ар бир адамдын сүйүнүчүнө себепчи боло турган ушундай акыреттик, кыяматтык, берешен, март, жоомарт, чыныгы мекенчил, Аллах тааламдын ыраазылыгын издеген, Алладан корккон, такыба, ыймандуу досторду Аллах таалам ошо баардыгына берсин деп дуба кылып атабыз. Эне, ушуларга бир дуба берип коюң, иншалла. Кудайым ушу балдарымдын өмүрүгө береке берсин, ырыскысына береке берсин, илайым, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Балдарым, өмүрүңөр узун болсун, дайыма ушундай жакшы акыреттик достор болуп жүргүлө. Мага ушинтип келгениңерге рахмат. Амин, машалла. Илайым, эч качан кем болбогула. Аллахым жакшы жакшы неметтерин силерге берсин. Келечекте бактылуу болуп, жакшы жашап, өмүрүңөр узун болуп, жакшы адамдардан болуп, ушундай адамдарга кызмат кылып, жакшы болуп жүргүлө, илайым. Сөзүм. Амин, машалла. Аллах таалам кабыл кылсын. Жамаат, энемдин жүрөгүндө айтылбай калган дагы сөздөр калды. Айтылган сөздөрдү дагы, айтылбаган сөздөрдү дагы Аллах таалам кабыл кылсын, машалла. Ар бир пайгамбардын үммөтүнүн көзүдөн сүйүнүчтүн көз жашы аксын, бактылуулуктун көз жашы аксын. Баардыгыбызга ушундай башкалардын сүйүнүчүнө, кубанычына, башкалардын көзүнөн сүйүнүчтүн көз жашын агызганга Аллах таалам баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Ушундай март досторду Аллах таалам ар бир жигиттерге насип кылган болсун. Биз аябай ушул каравандык досторубуз менен дагы сыймыктанабыз, иншалла. Бул фондубуз башталгандан баштап ушул жардам берип келет, азыр дагы жардам берип атат. Буюрса, биргеликте келечекте өтө чоң иштерибиз бар. Бул каравандык досторубуз ушул элибиз үчүн жакында дагы чоң бир жакшылык кылып атат. Ошол иштерине дагы Аллах таалам жардам берсин. Баарыңыздарга ушул убакыттан пайдаланып, энем менен биргеликте, ушул досторубуз менен биргеликте ыраазычылык билдиребиз. Жамаат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.